Байке, сиз ак машинанын ээсисизби? Нурбек. Нурбек. Бул айдоочу мас абалында милицияга баш ийбей качып, аны токтотмокчу болгон патрулдук унааны кырсыкка учурашына себепкер болуптур. Тагыраагы, аны кууп келаткан кайгуулчу андан буйтайм деп, башка унаага урунган. Получается, я ехал по одной линии, да, своей, значит, по магистрали с левой стороны. И по средней полосе меня подрезали патрульная милиция. С правой стороны они меня подрезали, они ехали сзади, я их не увидел, они сразу же быстро произошло. А кто виновный в этой? Мне кажется, подрезал их пьяный водитель. А На белой полосе? Да, патрульная милиция меня подрезала. Же болбосо копиясын алып келесиң. Нурбек ичкен эмес. Ачык эле айтайын. Ким водитель, сизби? Мен. Мен. А эмне болуп кетти, байке? Бул болуп кетти, ГАИлердин ошибкасы бул. Эмнеге? Жок жерден көрсөтүп атат. Мойнубуз калып атабыз, айла жок. От души тартып ал. Тартып ал. Болду, ооба, болду. Коет, тартып алсын, өө. Болду, болду. Көрсүн ГАИлер кандай иштеп атат. Тартсын. Мен ичип алгам, тартып алгыла. Ооба, болду, болду. Болду. Лично чын жүрөктөн. Мастыгы менен ар кайсыны сүйлөгөн айдоочу наркологиялык жайга келгенде да өзүнүн ага экени менен кошо ичип майрамдаганын да айтып берди. Ичтим, чектим. Кичине майрамдадым. Авторитет кармады. Жооп бере алабыз ушунчалык. ГАИлер ушунчалык таптаза. Ты сидишь, да. Вы за рулем были. При тебе сели, вот жена сидела. Да. Вы Всё, нас, пожалуйста. вы нас вытащили. Все вместе, вместе Вы остались вышли. за рулем. Все вместе вышли. Вы остались за рулем. Все вместе вышли. Вы Мы все вместе вышли, говорю. Вы Показывай за рулем мне. оставались. Все, где было, показывай мне. Где ты видел? Куда положил? Где были твои деньги? Все показывай. Куда ложил? Вот куда ложил, показывай. Куда ложил? Биздин чыгармачыл топ мастыкты аныктоочу борбордон чыга берээрде, өзүңүздөр көрүп тургандай, кайгуулчу менен талаш тартышкан айдоочуну мас абалында урулда бараткан жеринен кармап, ичкенин далилдеш үчүн алып келиптир. Ну, как видите, я не вижу своих денег. Бишкектин кичи районундагы кабат үйлөрдүн короосуна чейин качып барган айдоочу тартип сакчыларына: «Акчамды алып койдуңар, мен аны бүгүн эле банктан алган болчумун», — дей баштады. Держи это. У меня с банка есть перечисление. Я вам все квитанции покажу. Ушул жака салып койдуңуз беле? Верди. Я. Вот здесь именно, вот в этом месте у меня лежали деньги. Жена была за рулем. Өзү мас менен. Документтерин бербейт. Бияка менен аялы менен келип эмне кылып атабыз? Бир баарын ойготуп. Биринчи майдап келген машина. Сиздин айтышы боюнча. Азыр эмне талаш болуп атат сиздердин У ортоңузда? меня машина была открыта. Ну, какой У меня в открыто? Я машине вышел. лежали деньги. У меня вот здесь квитанции, которые с банка мне перевод есть. Сен мага квитанцияны сураган жок. Каяка койдуң эле, мына көрсөт. 170 тысяч рублей у меня Кайсы был рублей? перевод. Я вам с банка Хорошо. покажу. Владимир. Мы вместе приехали. Вот жена сидит сзади. Ты сзади сидишь. Жена впереди сидит. Где твои Сиз деньги? 170 000 сом чөнтөгү машинеге салып койдуңузбу? 179 000 рублей. Все, хорошо. Я работаю Ошо на каяка койдуң эле? Все, показывай, где, куда положил? Была, да? В чем было? Айдоочунун айткандары чынбы, калппы, аны тиешелүү органдар текшерет чыгар. Бирок акчаны банктан алгандагы далил кагаздарым бар деп чыр салган мас айдоочу бир ай мурунку дүмүрчөктөрүнөн башка эч нерсе көрсөтө алган жок. 1000 сом предлагать эткен күндөрүндө эстеп атасыңбы азыр? 1000 сом берип коем, башка бере албайм, бизге диктовать этип атпайсыңбы? Азыр эми татыктуу жооп берсең, аялыңды кылып туруп. Видеодо бүт турат. Жол тандабасын жолдун чок ортосуна токтотуп алган айдоочу айымды патрулчулар кууп жетип, жолун тороп токтотушкан. Тартип сакчылары анын документтерин сураганда, айдоочу рулда мен эмесмин деп, арткы орундукка отуруп алыптыр. Бул айдоочу, мен тиги дасбиянын астынан тоссом, токтобой кетип, артынан патрульный милициянын патрулькасына отуруп келип, астынан келип токтотсок, келип машинасынан отуруп, ачпай, причина деп, ачып коюңуз десем, ачпай, артына келип отуруп алды. Канча мүнөт болуп калды отурганга? Биз где-то 20 мүнөт болуп калды отурганда. Азыр эми кантип алып кетесиздер бул айдоочуну? Азыр эми ответственный руководстволорду чакырдык, порталды чакырдык. Анан кийин указанияны көрөбүз, руководство кандай десе, ошондой. Күз айынын түнкү суугунда кайгуулчулар Лексусту тегеректеп, бир топко чейин жүрүштү. Айым болсо кыймылдаткычы жүрүп турган унаанын жылуу жумшак арткы орундугуна отуруп алып, бирде телефондун камерасына тартып, бирде кимдир бирөөлөр менен сүйлөшүп коюп, жайбаракат отура берди. Бронь отурмун, бронь. Откройте, пожалуйста. Откройте. Арадан бир канча убакыт өткөндө чакыртылган эвакуатор жетип келип, айымдын унаасын алып кетмек болду. Мына 3 сааттан бери айдоочу эшигин ачпай турат. Мына портал чакырдым, азыр порталга жүктөп, стоянкага алып барабыз. Айып төлөөчү жайга келгенде да Лексустун эшигин ача алышкан жок. Аягында айымдын амалдарына айласы куруган кайгуулчулар таңкы 5терде күйөөсүнүн телефонун таап, аны жардамга чакырышты. Да. Вы подъезжаете? Да, я еду, я уже вот к Алматинке подъезжаю. Сейчас буду, ребят. А то что-то вы так долго едете? Всё, да я б спал дома, я сейчас там сам разберусь. Не переживай, сейчас я приеду. Все хорошо. Сейчас сам отпищу. Не, ругаться, разбираться будете дома. Не переживайте, мы там сами, да. Сейчас я буду. Хорошо, давайте. Все, давайте. Салам алейкум, байке. Алейкум ассалам. Здравствуйте, вас Потревожили и вас, и нас, да? сильно, блин. Здравствуйте. Всех потревожили, весь город подняли на уши. Что случилось там? Как всегда, водитель в нетрезвом состоянии. А можно так объяснить в целом, что как там, что произошло? Короче, останавливаем, не подчиняется, топит, аварийную остановку создает. И прям посередине дороги остановилась, машину заблокировала полностью. На улице. Назад. Да. Все, опергруппу, в оперативную группу вызвали, ответственно полностью вызвали. Я не я и уже не Вообще, да. Тилекке каршы, чакыртылган адам да патрулчулардын үмүтүн актабады. Милиция кызматкерлерине эшигин ачпай көгөргөн айым жолдошуна да моюн бербей, ичинен бекитилген эшикти ачпай койду. Выходи, я сказал. Выходи, я сказал. Уже все решено. Выходи, я сказал. Там сидишь. Выходи, ты тут жить будешь. Выходи, я сказал. Я сейчас разобью стекло. Я сейчас стекло разобью. Я тебе говорю, выходи. Выходи, говорю. Какое бить, боковое или то? Я тебе по-человечески говорю, выходи. Какое стекло разбивать? Одевайся, выходи. Одевайся, выходи. Одеться и выйти. Все, выходи. Не надо мне бояться. Ты уже и так делов наделала. Ты выходи, поехали домой. Аял менен алышкан окуя дээрлик 4 саатка созулуп, патрулчулар эшик ачкыч адистерди чакыртам дегенде гана унаасын ачып, документтерин сунду. Выходите с машины. С машины. Фонариком я вас очень прошу. Кристина, ничего страшного здесь нету, Я пожалуйста. боюсь выходить с машины. Хорошо, вы на расстоянии отойдете чуть-чуть дальше. Хорошо, чтобы. Айдоочунун документтерин алган патрулчунун дагы бир орчундуу жумушу бар эле. Тагыраагы, спирт ичимдигин ичкенге шектелген айымды наркологиялык борбордон өткөрүүсү керек. Күйөөсүнүн коштоосунда айтылган борборго жеткирилгенде, айлекер айым бул жактан да чыр салып, түтүкчө ыйлөөдөн баш тартты. Девушка. Девушка, куда вы? Я не хочу, чтобы меня снимала камера. Это У меня есть это право, что ли? Нет. Почему? Потому что задержание имеет, потому что это официальный рейд идет. Официально зарегистрация человека в нетрезвом состоянии. Жанатан берки жоруктарына унчукпаган күйөөсү ушул маалда жинденип кыйкырып, аялын наркологдорго моюн сунуусун катуу эскертти. Пройди, пройди экспертизу. Вы снимаете. Я же объясняю. Ваше полное право с камеры снимать. Вот я не хочу, чтобы меня снимали на камеру, правда. Пройди быстро экспертизу, пройди и поехали. Кино уже. Быстрее! Кино, сериал насмотрелись. 2 минуты дуйте, чтобы вода в пробирке булькала. По всем каналам показали. Спасибо за поддержку. Пожалуйста, Спасибо. Дуй, говорю. Вы Сама довела ситуацию. Девушка, дуйте, я время поставила. Я могу отказаться? Тогда скажите, что вы пили, я с ваших слов напишу. Пила водку. Сидите. Ошентип, патрулчулар жоопкерчиликтен качууга аракет кылган айлакер айымга карата тиешелүү протоколдорду түзүп, аны ачуулуу күйөөсүнүн колуна салып берди. Эгерде жумуштан чарчап же ашыкча спирт ичимдигин ичип алып, коюу жалбырактуу бактын түбүнө уктап калсаңыз, сизди кызмат өтөп жүргөн тартип сакчысы таап, сөзсүз ойготот. Бир саат болду. 19, ровно 19:46. Жашырынып уктап калган жигит Ак Босого конушуна барам деп мастыгы менен адашып, Ала Тоого келип, шактуу дарактын түбүндө жаткан жеринен 102ге чалган жашоочулардын көмөгү менен уйкусунан ойготулду. Турбайсыңбы? Эй, тур! Эмне сен? Эй, жигит, тур! Эй, тур дейм! Эй, жигит, тур, тур! Эй, тур бер! Эй! Эки кап жатып алгансың? Эч ким көрбөгөн, карасаң. Тур бер! Тур бер! Эмне? Эмне сурап атасың? Жашайсың. 223. Эмне ичип атат? Эртең менен эле жатат деп атат. Үй болуп жатпайсыңбы? Көчөнүн аты? Үй болуп жатпайсыңбы? Кайсы көчө? Кайсы көчө? Жок, көчөнүн аты эмне? Ак Босого? Бул жак Ала Тоо болуп жатпайбы? Ак Босого тээп жакта. Документтериң барбы жаныңда? Иә. Паспортуң барбы? Жок, паспорттарым бүтүп бара эле жумушта эле, байке. Эмне жумуш кыласың? Иә. Эмне жумуш? Мен советский эле жумуш кыла алмайм. Советский жумуш? Эмне ал советский? Советскийде ошо. Советский көчөдөбү? Эмне жумуш иштейсиз? Бригадир сыяктуу. Бригада, стройкадабы? Жок, стройкада эмес. Ошо сыяктуу. Кантип келип калдың бул жака? Иә. Кантип? Көптөн бери эле иштейм, байке. Жок, бул жака кандай келип калдың? Бул жак билесиңби, Ала Тоо деген жер? Жок, бүт баарын эле билем, байке, Ала Тоо. Жок, буяка кантип жатып алдыңыз бул чөптүн арасына? Айла жок болуп атпайбы. Жата албай калып. Үйгө эмнеге кеткен жоксуз? Иә. Үйгө эмнеге? Үйгө кетиш үчүн кыйын болуп атпайбы. Кандай, азыр такси деген эме толтура. Туурабы? Барсаңыз, жеткизип коет үйүңүздү айтсаңыз, любой такси. Туурабы? Мындай туруп. Эми кечке уктап турсуз, кичине солуктуңуз да, туурабы? Туура. Атыңыз ким? Эркин, фамилияңыз? Токтогон. Канча жаштасыз? 91. Акыркы жолу каерде жүргөнүңүздү элестете аласызбы? Жолу ушул жакта эле жүргөм, байке. Каерде? Ким, достор менен? Саат. Саат айлыгы кимдер менен жүрдүңүз? Балдар менен. Канчада саат? Ушул эле саат канчаларда примерно? Ушул эле времяда. Ушул эле времяда эмес, сиз жатканыңызга уже жарыкта эле жатыпсыз. Жок. А канчада келип жатып алдыңыз бияка? Мен бияктан келип мындай эле кетип аткам. 102 чакыруу түшкөн Ала Тоо бир коңшусуна, бир белгисиз адам жатат деп, Макпал көчөсүндө, үйдүн жанында белгисиз адам жатат деп. Ошол жака келсек, мас абалында уктап калыптыр. Азыр бул жигитти алып, №1 нөөмөт бөлүмүнө алып барып тапшырып беребиз. Эч ким көрбөгөн жерлерде. Мас болуп калыптыр, ошол жерден алып барып тапшырып. Жигиттин акыркы жолу шаардын Садыгалиев көчөсүндө достору менен жүргөнү гана эсинде калыптыр. Башка окуяларды эстей албайт. Жанында өздүгүн аныктаган документтери жок болгондуктан, милиция бөлүмүнө жеткирилип, жакындары анын паспортун алып келген соң өз үйүнө узатылды. Жаңы эле үйгө. Биздин программанын тартуучу тобуна көмөктөшүп жүргөн экипаж мүчөлөрүнө Кызыл Аскер тараптагы үйлөрдүн биринен чакыруу түштү. Айтылган дарек боюнча барган маалда тез жардам кызматкерлери жашы 50 жаштардагы эркек кишиге медициналык жардам көрсөтүп жатышыптыр. Ким болду, байке? Не знаю, кто, что, но Кайсы жерден болду? Увидел, и бутылка вроде бы это, а остальное я не видел. Просто сильный удар в голову такой. Сырттан болду, көчөдөн, э? Сзади. Не пашет он у тебя. Слышь, брат. Эмне болду? Братишка это. Сноха, сноха. Один раз был и вызов уже, Октябрьская или Первомайская РОВД, это третья детская больница была. Вызов там был, что психически не уравновешен. Кто это сделал? Сноха. Где она? Она вон там, сейчас ее позовут. Жабырлануучу адам ушул үйдүн кожоюну экен. Айтымында, аны уулунун аялы, тагыраагы келини бөтөлкө менен башка чаап, андан соң сынган бөтөлкө менен кайнатасынын далысына сайгылап салыптыр. Реально надо вызов. Ооба, турсам да оозума чечкиледи меничи могу жерденчи. Анан кийин Кенжебай ака көрдү, ал болсо мен эчтеке көргөн братишкасы. А жанындагы? Ооба, анан кийин көрдү алчы, көрүп туруп, азыр болсо мен көргөн жокмун деп атат да. Өлгүдөй уруп, могу жерден салып, мен качып бияка кирдим. Алия. Получается, сизди зордук кылганга аракет жасады. Ооба. Болжол менен жашы 25-30дардагы келиндин айтымы боюнча, кайнатасы аны уктоочу бөлмөсүнө келип, зордуктоого аракет кылды дейт. Мына мен кирип уктап атканда, уктайлы деп атканда, кирип алып, өзү попытка кылды да. Анан кийин ургулап, монтип, мына эми сыяк калган жок да, монтип чачыман кармап туруп, монтип монтип шлепать этип, тепкилеп, монтип башымды чачыман кармап туруп, жерге монтип ургулап меничи. Анан кийин мен качып жүгүрүп мияка чыгып кеттим да. Чыгып кеткенден кийин неме, Кенжебай неметти, тартып нары алып калды да. Порездер эмне менен? Порез эмне менен дегенде, бутылка менен. Мен башыма урайын деп монтип бутылканы кармалган да, колунан жулуп туруп, өзүнүн башына уруп туруп, жолуна сайып салган. Үй бүлөдөгү чуулгандуу окуя боюнча денесинен жаракат алган эркек кишинин туугандары да чогулуп, тартип сакчыларына келин тууралуу өз билгендерин айтып жатышты. Мен мындай скандалды не хотела Бул өзүм. кайнатаңыз болот? Ооба. Бул ким болосуз сиз? Я братишка. Бир тууган. Иә. Бир тууган. Сиз буякта жашайсызбы? Да. Вот расскажи со своих слов, что Мы было. с женой сидели, с ребенком, телевизор смотрели. Я вышел в туалет, здесь у них шкумня. Я зашел, начал разнимать. Мат, перемат, я говорю: «Ты что делаешь?» У него вся спина в крови. Я вытащил Нет. простынь. Я хотел разорвать, она не разрывается. Я начал ему Чё вы спину врете? прикрывать. Чё вы врете? Потом Вы вызвал зашли, когда он милицию, меня вызвал. избивал, Я сначала правильно? скорую вызвал, она вызвала милицию. Я Вы позвонил зашли, брату, когда он чтоб меня приехал. избивал. Если б я Потом зашел бы, извини, пожалуйста, Вы мать зашли, старая, правильно? матери Вы зашли, 80 потом лет. убрали меня, правильно, когда он меня избивал? Перестань, ты видел? ты ее убьешь. Чё Вы же вы так что? сказали. Я вам не звоню. Чё вы врете? Я правильно, я зашел, когда вы уже здесь шкубались, когда у него вся спина разрезанная была. Он на тебе сидел. Бычак менен, бөтөлкө менен сайдыбы, бычак менен сайдыбы, автоматтык түрдө милицияга берилет. По-любому келиш керек. Хочешь не хочешь, обязательно келесиң. Мен чыккан эмесмин эч кимге. Мен тартпай алып чыкканмын. Бычак менен уруп, кан болду. Бычак кескилей турган, мисалы, бөтөлкө менен уруп кетти. Скорый алып кетти. Алып кеттим. Төрткө. Азыр сиз Алия Мамакеевке. Мамакеевке алып кетти. У меня просто самооборона болду да. Самозащита болду. Самооборона, брат, ну. Эме кылсаңыз. Самозащита. Он Ну, хотел меня изнасиловать, может быть. Он трусы с меня снимал, да? Что мне еще оставалось делать, Атамака? Сен карасаңыз деп, карындаш, кийинип чыксаңыз, биз менен барасыз. Кызым. Я настаиваю, чтобы у девушки провели психиатрическое освидетельствование. Всё, хорошо. Хорошо? Почему? Потому что и мужики, вот Октябрьский РОВД, по-моему, или Свердловский вызов был, третью детскую. Это было месяца два назад. Вот, по ионному инциденту. Всё, будем вот. Вот давайте будем разбираться. Почему? Потому что Жүрүңүз, чоңуз, барып разберемся. мы все взрослые люди, все понимаем. Я понимаю, если он виноват, Акрамака, я разберемся. скандала не хотела, правильно? Он пьяный заходит ко мне. Алия, вот это ну все делает. Вот, за столько времени я от тебя хорошего слова в его адрес не слышал. Слова хорошего в адрес девчата тоже не слышал. А что, они хорошие? Что-то хорошее мне сделали? Скажите. Ты Девчата своего. меня только бросать Ладно, умеют, правильно? хорошо. Ты своего ребенка зачем тогда плохому своему свекру Он сам. оставляешь? Чтобы Вот работать, скажи. деньги заработать, чтобы я, Ну когда вот если зимой он меня всегда плохой, лишь отбросает, вот у чтобы тебя я сестры на есть, улице не вот осталась. у тебя есть сестры, у тебя есть родители. Почему ты им не отвозишь тогда? А Извини потому что меня. у сестры ребенок болеет, она второго родила ребенка. Ну вот А ты родители же не сознательно ведешь ребенка сюда, оставляешь ему. А я не думала, то, что он начнет ко мне приставать и избивать меня сегодня. Алия, ну Я вот не ты думала сейчас, про мне это. кажется, просто придумываешь. Я не придумаю, Акрам ака. Может быть, даже Видео- словесная перепалка видео- была, но видео там это вот всё. то, что ты говоришь, что он тебе приставать начал. Он вот так схватил меня, да, избивать начал. Да ты, да ты, мне Подожди, говорит. ты помнишь вот тот момент, когда Дильшат, ты мне звонила, сказала, что он в СИЗО, и потом начала, ты была нетрезва, предлагать себя мне. Ты помнишь? Был такой разговор. А вы Да меня чё вы хотите? придумываете? Алия, куда свидетель? Да чё вы На Нурсун Я говорю. не такая дура, да? Вот, это было. Вот видите, вы я придумываете, клянусь. да? Вы своего брата защищаете, да? Я сейчас хочу разобраться. Давайте разберемся так. Я настаиваю, чтобы тебе делали Не надо, не медицинское, надо. психиатрическое Не надо, освидетельствование. брать, не надо все придумывать, хорошо? Вот. Келин менен кайнатанын чыры эмнеден чыккандыгын иликтөө максатында ыкчам тергөө тобу окуя катталган дарекке чакыртылып, териштирүү иштери башталды. Бизге деген 102 кызматынан чакыруу түштү. Ушу Арзаматский 147 көчөсүндө семейный уруш болуп атат деп. Анан келсек, бул жерде кайын атасы менен келининин ортосунда болгон экен жаңжал чыгып. Анан келининин айттыгына караганда, кайын атасы зордуктаганга аракет кылган экен. Ошол себептен келин өзүн өзү защита кылыш үчүн бутылка менен кайын атасын чааптыр. Анан биз скорый келип, азыр Мамакеев больницага алып кетти кайын атасын. А келинди болсо Ленин районунун ыкчам иликтөө тобун чакырып, ошо келинди ошо өткөзүп бердик. Азыр анан эми ошол жакта ыкчам иликтөө тобу иштеп атышат.